облысына караштуу Түгөлбай Сыдыкбеков атындагы орто мектебинде жалпысынан 531 окуучу билим алууда. Алардын ичинен 240 башталгыч класстын окуучулары болуп саналат. Аталган мектеп Юсаиттин колдоосу менен бирге окуйбуз долбоорун ишке ашырууда. Улуттук билим берүү долбоорунун алкагында сынак уюштурулуп, бир канча этап менен мыктылар аныкталат. Биринчи сүрөтчүлөр сынагы, экинчи куурчак театры, үчүнчү жомоктор жана көркөм айтуу. Аталган долбоордун максаты башталгыч класстын окуучуларынын билим деңгээлин жогорулатуу жана көркөм окуусун жакшыртуу, мугалимдердин билим берүү сапатын жогорулатуу жана ата-энелерди мектепке тартуу болуп саналат. Биз баарыбыз чогуу келдик. Бүгүн сиз кызыктуу жомок окуп бересизби? Ооба, балдарым. Мен силерге бүгүн азат кумурска кантип кумурсканы кантип куткарды деген жомокту окуп беремин. Бир жылдарда жайкысын, жамгыр, кыскысын кар жаабай, тоолордо мөңгүлөр ээрип, чөштөрдөн булактар соолуп, талаа түздү кургакчылык каптаптыр. Жерден жик чыгып, эгин өспөй, жерге нан жок, нан табылбай, ачарчылык болуптур. Ошол эл ичинде Азат деген бир баатыр, бир аябай баатыр бала бар экен. Бир күнү ал талаада иштеп жүргөн атасына жардамга баратып, жолдон бир чака бал таап алыптыр. Аны көтөрүп үйүнө бараткан баратса бир аюу кумурсканын уюгун чачып ач айкырыкты салып жатыптыр. Уюгун коргой албай айласы кеткен кумурска Азаттан минтип чыйылдап жардам сурады. О боорукер Азат, бизди таш бор аюунун каарынан куткарып алчы. Каардуу аюу күнөөсүз кумурскалардын уюгун бузуп, адилетсиздик кылып жатса, мен ага каршы туруп, алсыз кумурскага жардам бербесем болбос, деди да. Азат колуна таякты сунуп, аюуга тап берди. Бирок аюу баланы тоготпой чабуулун уланта берди. Ошондо Азат аюу эмне жакшы көрөрүн эстей калды. Колундагы балды көрсөтүп минтип айтты. Эгер кумурсканын уюгун кол салганды токтотсоң, бул бал сеники болот. Балды көргөндө аюу сүйүнүп кетти. Ал кумурсканын уюгун таштап, Азаттын колундагы балды алып токойго жөнөдү. Рахмат сага, Азат баатыр. Бизди каардуу аюудан коргоп калдың. Калганың үчүн бул кырмандагы данды бүт бойдон сага бердик, деди кумурсканын падышасы. Ага дан толгон кырманды көрсөтүп. Ошончо боорукер Азат кумурсканын каардуу аюудан куткарып, кырман толо данга ээ болду. Ал өз ата энеси гана эмес, бүт айылды атарчылыктан сактап калды. Жумок эмне жөнүндө экен, балдарым? Чоң эне, боорукер Азат кайрымдуу кумурска таш боор аюу жөнүндө жомок экен. Кумурска кандай кайрымдуулук кылат экен, балам? Аюу кумурскалардын уясын бузуп жатканда Азат келип кумурскаларды куткарып калбадыбы? А кумурска болсо айылдын элдерин даны менен ачкачылыктан куткарып калды. Ушул боорукерлик болот. Эй балдарым, ачкачылык дегенди бул жомокто айтып атасыңар, түшүнөсүңөрбү? Жок чоң ата, биз ачкачылык деген сөздү түшүнө алган жокпуз. Сиз айтып бериңизчи. Эй балдарым, ачкачылык дегенди түшүндүрүп берейин. Күн жаабаса, жер кургак болсо, кар жаабаса, жер эгин чыкпайт, чөп чыкпайт. Дан жок, эл ачкачылык деген ошо болот. Мен да ошол ачкачылыкты көргөн балам. Чоң ата, мен азыр бул жомокто жик деген сөздү уктум. А бул эмне деген сөздү билдирет? Ал деген жер күн жаабай кургакчылык болгондо жер
Katran ben jarılıp ketet. Jarılganda kıltıyıp kana çöp turat başka çıkpayt. Oşonu jik dep aytılat. Азыркы жомокто уюк деген сөз бар экен, муну түшүнө алдыңарбы балдарым? Ооба, чоң ата, чоң айна, ал кумурскалардын үйү. Эми балдарым, азыркы жомокто азаттын боорукерлигин окудук. Эми силер дагы жеке жан жаныбарларга, элге баарына кайрымдуу, боорукер, эмгекчилик болгула. Ооба, чоң айна, чоң ата, биз эми азаттай боорукер, кайрымдуу болгубуз келет. Биз мындан кийин кайрымдуу боорукер балдардан болобуз. Силерге чоң рахмат. Бизге жакшы жомок окуп бердиңиздер. Мындан да кызыктуу жомок окуп берем, э балдарым. Макул жооп, макул чоң ата. Эмкиде абдан баарына чоо келди, э балдарым. Макул чоң ата.